Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-январь 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, кой базарда. Бүгүн силерге кой базардан койлордун, кочкорлордун, козулардын бааларын билип берген аракет кылабыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Ака, мына козулар канча болуп атат? Козулар канча болуп атат? Келдик да. Ассалому алейкум. Эне болот ал. Эне бала канча болду ошо? 15тен. 15тен болду абы негизи, а? Эне балдар 15 000 сомдон болуп атат экен. Азыр катар тартып кирип кете берели. Мына канча болот экен, эне балдар? Эне бала 22 000. 22 000. Кайсы? Бул эгиз козусу. А, эгиз козубу? Мына экөө эгиз экен. Бири эркек, бири ургач. Бири эркек, бири ургачы, 22 000 сом кеми бар дейт. Ютубка, ака, канча атасыз, ака? Канча? 18 000. Бирок семиз экен, а? 18 000 сом, төрт тиш экен, мына караңыздар. Кайсы? Токтулар канча болот, ака, токтулар? Токтулар 20 000. 20 000 сом. Экөө? 10 000 сомдон тура келет экен. 10 000 сом. Базар сурадыбы? Сурашты, сурашты. Канча кылды? 17 000 кылышты. Экөөнү 17 000 кылып бербедиңиз. Экөөнү 17 000 кылып туруп бербедим. Кичине кошсо берет экен. Ака, канча дос? 14 кеми бар. Ургачыбы же кочкорбу? Кочкорбу? Куйруктарына караганда кочкор көрүнөт деген. Канча сурады базар? 11,5. 11,5. 11,5. О, досум да, эне балдар канча болуп атат? Балдар 15 000дай. 15 000 сомдон болуп атат экен. Мына бүгүн Куршап базарында көбүнө сурасаң эле, эне балдарды 15 000 сомдон кеми бар деп атышат. Бул эне балдар постоянный болот, досум, сенде? Постоянно болот. Постоянный болот экен. Мына эне балда алам дегендер ушул досума байлансаңыздар, силерге эне балдар көбүрөөк таап берет. Номерин айтып кой, досум. 706. 706. 05. 05. 39. 39. 66. 66. Номерине байланыссаңыздар, ушул эне балдарды өтө мындай көп кармайт экен. Караңыздар, кочкор козулары, мына козулары 15 000 сомдон кеми бар да, кичине уступка болот да, уступка болот экен, кудай кааласа. Мына кой 16 000 сомго алыныптыр, эне бала, козусу ургач экен, 16 000 сомго сатып алынды. Жакшы, ака. Мына козулар канча болот, ака? Эгасы жок. Сиздикичи, ака, мына козу? 7,5. 7,5 миң сом кеми бар дейт. Ургачы, а? Эркек. Эркек. Наркынсычы? Бул ургач. Ургачы. Бул канча? 9 кем. 9 кеми бар. Бул семизирээк окшойт, а? Ооба. Көрүңүздөр, азыр мына жерде базарда бир аз тыгын болуп, көрүнбөй атат. Ака, канча атасыз? 9000 сом. Наркынсычы? 10 000 сом. Базар канча сурады? 8. 8,5. Бул тиштери козулар, а? Козулар экен, мына экөө козулар. Көрүңүздөр, бүгүн Куршап канча болот, ака? 13 кеми бар деп атат экен. Мына козусу эркек, ургачыбы? Алты тиш дейсизби? Алты тиш кой экен. Мына азыр мынияктан дагы, ака, кочкорлорбу? Канча деп атасыз? Кочкор бирөөсү солук. Канча бул кочкору? 8,5. 8,5 миң сом дейт. Жанындагысы 8000 сом. Базар канча сурады? Ар кыл сурады. Ар кыл сурап атат. Сиздики, ака, мыналар? Солук. Солук канча болуп атат? Мына 9, бул 12 000 сом болуп атат экен. 12, бул 9 болот. 12, 9 болуп атат. Базар сурадыбы? 10 800. 7700 сурады. 7700 болду наркы. Жакшы, ака, базарыңыз берсин, тынч болуңуздар. Азыр бул жактан дагы кичинераак, мына чоңураак эне бала экен. Мына эне бала сатылабы, канча болуп атат? 15. 15 000 деп атасыздар. Мына козусу чоң экен, бирок караңыздар, 15 000 сом. Канча тиш кой? Төрт тиш кой экен. Төрт тиш кой экен. Жаш экен да. Жакшы, азыр мына жерде көрүңүздөр, мына жерден дагы кирип барып, козуларды сурап берген аракет кылалы. Мына козулар канча болуп атат, ака? 8000. Эркекпи? Кочкор, а? Ургачыбы? Наркысычы? Эркек, 15 000. 15 000. 15 000 сом. Канча сурады базар? Кайсын 12. 12 сурап атат экен. Жакшы. Азыр мынияктан дагы катар сурап кете берели. Мына канча болот токтулар? Э? Токтуларбы? 12ден. 12 000 сомдон дейт. Мына токтулар, караңыздар. Канча тиштер? Эки тиштер. Эки тиштер, бардыгы эле. Бардыгы эле эки тиштер. 12 000 сомдон кеми бар дейт. Мына экөө 14 000 сом кеми бар дейт. Э, бул чё-то 7000 сомдон жакшы айтып койдуңуз дейм да, ака. Тамашалап айттыр, 14 000 сомго бул экөөнү кыйын. Мындай кичинекей козуларды бербей атат 7000, а? Мына жерде мындай кичинекей козулар дагы бар экен. 8,5 миң сомдон, а? 8,5 миң сомдон кеми бар дейт. Мына жерде бүт мына козулар. Булар ургачылар, эркектер же аралаш? Аралаш экен. Аралаш экен. Эркек ургачысы аралаш. Мына бүгүн Куршап базарында өткөндө дагы номерлерин алып кеткенбиз. Дагы азыр номерин айтып койгонго аракет кылалы. Козулар көбүнчө ушул көп кармайт экен. Козу канча баш бар ушул жерде? 15тен ашык. 15тен ашык, 15 ашык, баштан ашык козулар бар экен. Номериңерди айтып койсоңарбы? 773. 773. 52. 52. 52. 52. 68. 68 номерине байланышсаңыздар, ушундай кичинекей козуларды, жаш козуларды көп кармайт экен. Сүйлөшүп, байланышып көрүңүздөр. Мына канча болуп атат ака? Буларды 11ден атам. 11ден деп атасыз. Тиштеричи? Козу, наркы эки тиш. А, беркинчиси козу, наркынчысы эки тиш экен. Жакшы ака, базарыңыз берсин. Мына козулар канча болуп атат, ака? 9000ден. 9000ден. Базар канча сурады? 86. 86 сурады эки. 86тан сураптыр. Ооба, сиздики канча болуп атат? Канча болуп атат? 7,5дан сурады базар. Бербедиңиз. 7,5, төрт тиш, эки тиш койлор экен. Жакшы. Мына козулар канча болуп атат өзүң? 6,5. 6,5 миңден болуп атат экен мына козулар. Бүгүн Куршап базарында. Азыр. Мына козу канча болуп атат, аба? 7,5дан. 7,5дан. Ургач эркекпи? Экөө тең ургач экен. 7,5 миң сомдон кеми бар дейт. Ооба, сиздики канча болуп атат мына козуңуз? 6, 7,5. 6, 7,5. 7,5 наркы. Мына 7,5, мына 6,5 экен. Мына канча, ургач эркекпи? Ургачы. Ургач экен. Жакшы. Ооба, мына коюңуз канча болуп атат, чоң кой? Мына койлорду айтты. 12 миңден. Мына 12 миң болот экен койлор. Базар сурадыбы? Канча кылды? 11,5 кылды. Тиши канча тиш, аба? Төрт тиштер экен мына. Жакшы. Базарыңыз берсин, аба. Мына да кичинекей козуларды көрсөткөнгө аракет кылалы. Канча болуп атат экен козулар, арык козулар мына жерде. Кичинекейлерин көбүнчө мына кичинекейге көп кичинекейин тартып санашат. Козулар канча болуп атат, ака? Козулар 5,5дан болду. 5,5дан болуп атат. Базар канча берди? Базар 4,5, 5тен бери. 4,5, 5тен берип атат, бербей атасыз. 5,5дан кичине кеми бар. 5,5дан кичине кеми деле жок. 5,5 деп атасыз, байлап алышы. 5тен Бересиз. өткөрүп берем. 5тен кичине өткөрүп берем дейт. 5000ден. Мына караңыздар, кичинекей козулар. Бул канча айлык козулар, аба, мындай орт немеде? Канча айлык козулар примерно? Ар аналары кечки тумалар. Мына кечки тумалар дейт. А мыналар болсо, булар мисалы Мына чоңураак экен булар, а? Булар чоңураак экен. Жакшы, аба. Базарыңыз берсин. Мына козулар канча болуп атат, ака? Козулар ушу сатылышы 7ден болду. Сатылышы 7ден болуп атат. Кичинекейлери 6дан, 5,5дан. Мыналар кичинекейлери 6дан, 6,5дан болуп атат экен. 5,5дан дагы болуп атат экен. Бүгүн Куршап базарында. Бүгүн эме жаш козулар, кичинекей козулар көп чыгып тур өзү Куршап базарына. Мындай кой кылам деп жүргөндөр эгер карап терип алсаңыздар да боло турган экен, базарда көп чыгып тур мындай кичинекей козулар. Азыр дагы мындай кичинераак, арыгыраак токту койлорду да тартканга аракет кылалы. Мына козубу же койбу, ака? Канча атасыз? 8000. 8000 сом деп атат экен. Базар канча сурады? 7000 сурады, бербедиңиз. 7000 сом сураптыр, бербедим дейт. Караңыздар. Мына козулар канча баа болуп атабы? Баа болуп атат. Канча болуп атасыз? Сен козулар тарт, мени тартпа. Жок, козуларды тартам, козуларды айта бериң. Ооба, өзү эле. Козу тартсаң сүйлөйм, болбосо кой. Э, сүйлөй бериң, сүйлөй бериң. Козулар канча деп атасыз? 9 ками бар. 9000ден ками бар. 9000ден. Эркекпи? Ургачы. Ургач козулар экен бардыгы, мына көрүңүздөр. Кааласаң соясың, кааласаң кетиресиң. Болду. Чайыңызды кыласың экен. Тарта бер мени ам. Э, болду, болду уже. Мына канча болот экен? 9,5. Козубу? Козу 9,5 миң сом болот экен, мына көрүңүздөр. Толук төртөө тең. Бир багы. Аз. Мына канча болот экен? 9000 сом мына. Бул канча тиш, ака? Козубу? Козу экен, 9000 сом кеми бар дейт. Азыр мына уже кочкорлор тарапка өтөлү. Ака, кочкорлор канча болуп атат? Канча? Ой, Ээси башка. а, ээси башкабы? Кой түшкөндө машинага. Кой түшүп кетти дейт мына. Мына жерде жүргөн элдер кой түшүп кетти деп атышат. Өздөрү түшүп кетти дейт биякта дагы бирөөсү. Ал мына жерде кочкорлор тарапта мындай тыгындар дагы көп, эл көп. Бүгүн дагы Кушоп базары кызып аткан учуру. Азыр мына кочкор канча болуп атат, ака? 35 миң. 35 000 деп атат экен чоң кочкорду. Порода обычный эле же жайдарыбы же? Жайлар эмес. Аралаш. Аргындашкан экен мына. 35 000 сом кеми бар дейт. Базар сурадыбы? Канча кылды? Куйруктарын да көрөсүздөр мына. Мындай эми көпчүлүгү мындай астыраак кылып тарт дейт. Мындай жерде астыга кылышам бир аз ыңгайсыз болуп калат. Мына канча болуп атат, ака? Албадыңбы дагы эми? 30 000 сомдон кеми бар дейт мына чоң кочкорлор. Жок, адам тартылбайт, ака. Азыр мыналар канча? Мына сизденби, ака? 12 000 сомдон дейт мына кочкорлор. Мына 14 000бү? Мына мүйүзү 14 000 сом дейт. Азыр мына жерден мына канча болот кочкорлор, ака? 14. 14. 14 000 сомдон кеми бар дейт. Базар канча сурадыбы? 12 300дөн сурады. Бербедиңиз. Тиштери канча, тиштер о? Козу. Тиш бузу эле экен, козулар экен азыр. Экөө 20 400 болду. 10 200дөн тура болуп тура кетти, мына 20 400 болуптур мына экөө. Ал Куршап базарындагы кочкорлордун эң корозу ушул болуп атат экен. 60 000 сом кеми бар дейт. Алты тиш экен, жаңы болуптур алты тиш. Базар канча сурады, ака? 35 сурады, бербедиңиз. Базар 35 000 сом сураптыр, бербедик дейт мына. Порода кандай, аралашпы же тазабы? Гисарлар. Афган. Таза. Таза афган дейт мына, көрүңүздөр. Көрүп да баа бергендер баа берет. Мына көк кочкор 14 000 сомго сатылыптыр. Мына куйругун караңыздар, куйругу ылдыйда жерге тейиндеп эле калыптыр го. Бул дагы чоңое турган кочкор, а, кудай кааласа. Караңыздар, эки сем болуптур. Мына кочкор 35 000 сом кеми бар деп экен. Ака, бул порода кандай? Тажикстандан келген. Тажикстандан келген кочкор экен. 35 000 сом кеми. Базар канча сурады? 30 000ге сурады, бербедиңиз. 31 000ге сурады. 35 байлап алышы. Кичине түшүп берем. Кичине түшүп берет экен 35тен. Жакшы экен, базарыңыз берсин. Ал кочкор 17 000 сомго сатып алыныптыр. Азыр алып жетелеп кетип атат, көрүңүздөр. Кушап мал базарында бүгүн. Мына козуларды 7000 сомдон сатып алыныптыр. Үй алып кетесиңер, укам, а? 7000 сомдон сатып алып үй алып кеткен. Ургачы экен, эркек экен. Ургачы козулар экен да. Жакшы. Мына биз алдыда уже кочкор койлорду көрдүңүздөр. Азыр алдыда биз эчкилерди, текелерди тартып көрсөткөнгө аракет кылалы. Теке, эчкилер бүгүнкү күндө кандай болуп атат экен? Бир маалымат берип кетели. Мына 4000 сом, наркы 5000 сом экен текелер. Базар сурадыбы? Канча кылды? 3,5, мынаны 4кө сураптыр, бербедим дейт. Жакшы. Эти бар экен. Ака, эчкиби? Канча? Алдыңыз, канча алдыңыз? 7000ге. 7000ге. Эчки же тека экен? Эчки. Эчки. Сүт багытында эчкилер экен, а? 7000 сомго алдым дейт. Ака, канча атасыз? 6,5 миң сом деп атат экен. Базар канча сурадыбы? 5,5 сурады. 5,5 сурады, бербедиңиз. 5,5 миң сом сураптыр, бербедим дейт. Бияктан дагы катар тартып көрөлү. Ооба, канча деп атасыз? Текеби, эчкиби? Теке, 4,5 миң сом деп атат экен. Ооба, сиздикичи? Эркек. Эркек, теке. Канча атасыз? 6,5 миң сом деп атат экен. 5ке 5ке айдайт. 5ке 5ке кете берет дейт мына. Жакшы. Мына улак бала энеси мененби? Өзү канча? 3000 сом кеми бар деп атат экен. Эчкичи? 6000 сом кеми бар. Бооз окшойт, а? Кысыр эчки. Кысыр экен мына. Мына улактарыбы? Канча болот мына улактар, ака? А? Жок, мына өзү. Канча мына? 4800. 4800 текеби? Эчки экен. Мыналарчы? Канча? Алтыдан кеми бар экен мыналар. Мына эмелер канча болот экен? Текеби, эчкиби? Эчкиби? Өзү эле? Мына. Канча? Така. 6,5. 6,5 миң сом болот экен. Э, мына кайсысы баласы? Канча атасыңар? 6,5. 6,5 миң сом болот экен мына энеси менен улагы мына. Улагы эркек ургачыбы? Ургач экен. Карма. Качып атат. Э, сүтү барбы азыр? Сүтү барбы? Сүтү жок, азыр эми коет. Сүтү жат эм коет дейт. Мына улак канча болот? Сүт берет бирок. Төрт. Ургач, эркек? Ургачы. 4000 сом дейт. Бул канча болуп атат? 9,5 камор ака. Теке ургачыбы, эчкиби? Така. Така дейт. Канча сурады базар? 8. 8000 сом сурады. 8000 сом сурады, бербедим дейт. Сен сатасыңбы? Жок, ака. Мына ушу сатат экен. Мыналар канча болуп атат, ака? 8000ден бооз. 8000ден бооз эчкилер бардыгы. Мына боз эчкилер экен, 8000 сомдон кем. Бир жумадан уже төлдөп баштайт. Бир жумадан баштап төлдөп баштайт. Касал эмес, таза дейт. Негизи көп кармайсыздарбы? А? Номериңизди айтып коесузбу, ака? Сурагандар көп да, айта бериң. 220 000. 220 16 87 83. 16 87 83 номерине байлансаңыздар, ушул бооз эчкилерди, ушундай эчкилерди көп кармайт экен ушул акам. Байланышып, сурап, эме кыла бересиздер, сүйлөшө бересиздер. Канчадан атат? Улактар да ошодонбу? Улактар дагы ушул, улактар ушул номерден байлансаңыздар, мына ушул улактар канчадан болот булар, улак? 4000 сомдон деп атасыздар. Мына 4000 сомдон деп атат экен. Байланышып, сурап көрүңүздөр. Бул улактарды да көп кармайсыздарбы? Ушунун улактары да. Ушунун улактары экен. Өткөндө бирөө сурап аткан, оптом улактарды, эчкилерди таап бер дейт. Мына сүйлөшүп көрөсүздөр, номерлерин айттык алдыда. Мына теке канча болуп атат? Кимден? Сизденби о? Канча болосуз? 13кө бербей койдум. 13кө бербей койдуңуз. Мына 13 000 сомго бербедим дейт. Чоң теке экен. Канча эт берет мына берсе? Улак айдайт бирок. Айдайт. Эки атлашат дейт. Мына караңыздар. Жакшы, ака. Мына канча болуп атат, ака, эчки? Эчкиби? Така канча? 12 000 сом кам бар дейт. Салам алейкум. Асаңыз.